Ассалому алейкум, Хасанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар, кандайсыздар? Так, жумушка чыктык. Бүгүн буюрса 8 апрель 2025 жыл, саат 11 болуп калды. 10дан 59 мүнөттүр. Биринчи заказды алдым мен. Село Ленинскийден. Азыр Алматинка менен ылдый түшүп бардым. Кудай буюрса, бүгүн жумуш кандай болот, алда чоң көрөбүз, туугандар. Бүгүн да бир видео тартайынчы. Грузовой тарифте иштейбиз. Средний кузов, анан большой кузовдун заказдарын алып. Маленький кузовтуку өчүрүп салганмын. Только средний менен большой кузов менен иштейбиз. Спринтер буюрса. Ошол, туугандар, видеону калтырбай, түрдүрбөй аягына чейин көрөбүз. Бүгүн жумуш кандай болот? Так, күнгө вторник болуп калды. Вторник күнгө болгон сменаны көрөбүз. Азыр муну Ленинскийден алат экенмин. Экинчи точкасын айтпай эле коеюн, а? Баргандан кийин көрсөтөйүн. Каяка барабыз, эмне алып барабыз? Жок, алда көрөбүз анда. Биринчи заказ алганы келдим эле. Уже жана бекер 10 мүнөт жазып бүтөйүн деп калды. Товар түштү элек. Могул жерде завод экен да. Онда шлангаларды, пластиктерди, турба, пластик трубаларды чыгарат экен. Унипласт деген завод, фирма экен го. Ушул жерден азыр жүктөйбүз. Мондай 10 литрлик канистрлерден жүктөйт, туугандар. Карагычы, могул заводдо ушундай канистрлер чыгат экен. Сүйүндүм эй. Ушундай Бишкекте өзүбүздү өзүбүз ушинтип камсыздап атабыз. Ушундай заводдор курулуп калыптыр деп сүйүнүп атам. Тет жакта 5 литрликтер, могу 10 литрликтер экен. Тиякта мондай чоң бидондор да бар экен. Жаңы бал көбүнчө бал куйгандардан көрчү элем. Карагачы, сонун кылып аякта завод бар экен. Мондай бидондор экен да. Брак дейт. Эмнеси брак экен бул? Асты эрип калыптыр да. Жакшы. Мондайлар бар экен, 1 литрликтер. Өнүгөлү, өсөлү, туугандар. Ушуларды көрүп сүйүндүм. Бизден да бир нерсе чыгып атыптыр, өзүбүздү өзүбүз камсыздап атыптырбыз деп. Азыр эми крышкаларына кетти. 140 крышка алып келет. 140 штук жүктөдүм. Тиги 5 литрликтен 20-ны, одан 120-ны. Ошол, туугандар, азыр ушуну третий Молодая гвардия алып барат экенбиз. Азиз базар жака. Туугандар, эгерде сиздер Яндекске иштейм десеңиздер, анда мен сиздерге Кыргызстанда эң жакшы таксопарктардын бири могу Эксперт таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Бул таксопаркка эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, даже могу грузовой тарифте кошот, туугандар. Кошулга чогуу иштешели. Техподдержка 24 саат 7 күн любой время поддержка берет. Номерлерге жазсаңыздар, паркка кошуп коет. Ошондой эле буларда «Приведи друга» деген бонус бар. Сиз кошулгандан кийин анан сиздин аркаңыздан досторуңуз кошулса, ошол ар бир досуңузга 1000 сомдон баланс салып берет, туугандар. Ошол, туугандар, кошулгула, чогуу иштешебиз Экспертте. Барыңыздарды күтөбүз анда. Буюрса, биринчи заказ жүктөп алдык, туугандар. Так, получить базабыз. Так, жакшы өттү деп коеюнчу. Жок, не быстро. Так, вежливо были они. 30 мүнөт турат экенбиз, айланайын. Тескери көрсөтөсүң го. Объездной менен көрсөтүп атат, бирок объездной не вариант да, жол өлүп калган. Вот ушу маяк менен барып, Алматинка, Шоро. Ушинтип кетип калганыбыз жакшы. Кеттик анда. Биринчи заказды алып баралы. 140 жүктөп берди, андан кийин 140тын крышкасын берди. Крышкалар жүктөп алып эми жөнөдүк. Баралы жарым саатта, бирок километражын көрсөтпөй калыптыр менде. Приложение обновление болгонбу же жинди болгонбу, чыгып километраж көрсөтпөй атат. Ай, жолдордон ай. Канча болду саат? 11ден 32 мүнөт өттү. Так, биринчи заказды берип атам. Жаба берейин, түшүрүп атат. Патла түшүрүп коет. Так, пропустить. 1060 сомго келиптирбиз. Экинчи заказды күтөбүз анда. Могу баня Арашанга келип калдык, ушунун жанында экен. Экинчи заказды күтөбүз анан, туугандар. Азиз базардан берип калабы же бербейби? Ушул жакта кичине күтөлүчү. Экинчи заказды большой кузов менен берди эле, кайра ат менен алып салды эшек. Ош базардан берди эле большой кузовко. Че то бул башка машинаны күтүп аткан го дейм. Спринтер деп чыкса эле, ат менен алып салды да. Кайра күтөбүз анда. Жакшы, сразу эле чыңгырап, кичине настроение көтөрүп койду. Заказ бар экен деп калдым го. Опа, средний кузов менен сразу эле Молодая гвардиядан алам да, жигер, алам да. Корпоративный заказ дейт го, оплата безналичный гана. Так, безналичный окшойт. А корпоративный акчасы канча болот эми? Каяка барат экенбиз? Ой, эшек, Лев Толстой, пробкага барат экенбиз да. Кечээ ошол жакта кечке турдум эле, заказ бербей. Кечээ канча заказ кылдым? Үч заказ кылдым. Үч заказ менен 1700 сом иштедим эле. Экинчи заказды алып келип бердим. Так, пропустить. 535 сом, бирок бул 650 сом кылып жабат, анткени мына жакта бонус бар. По городу 650 сом, ошондо бизге таза 575 сом ушундай кылат да. Үчүнчү заказды күтөбүз анда. Лев Толстой Бахада турам. Батыраак берсе экен азыр эми дагы. Потом могу корпоративный заказ арзан чыкты го дейм. 20 мүнөттө келдим 535 сомго. Че то арзан эми. Корпоративный заказ негизи эле өзү арзан болот. Шлагбаум мен үчүн ачып берет го деп эле. Большой кузов 5 километр көрүп атат, 1 саат 10 мүнөттө дейт. Пробка менен барат эмес да, пробка менен эмне кылайын, алайынбы, ала берейинчи. Каяка экен? Нормально. Үчүнчү заказды жүктөп атабыз, коробкаларды. Үчүнчү заказ жүктөп бүтүштү. Кетели эми, получить атайын. Полный жүктөдү, унитаз, раковина, ошондойлор экен. 28 мүнөт көрсөтүп атат, а бирок мага заказ түшкөндө 1 саат 10 мүнөт деп түштү эле. Үчүнчү заказды алып келдим, 1300 сом чыкты. Ожидание эле жарым сааттан ашык күттүм окшойт түшүргөнчө. Местосы ошо көп күтүп калдык. Так, продолжаем. Заказ каяктан берет эми? Ушул жерде туралыбы, заказ берип калабы? А кичине күтөлүчү ушул жерде. О, кудай буюрса, 2500 иштеп коюп турбуз, нормально. Дагы иштесек. Чүй Оспонкулунда турам, заказ жок. Заказ бере элек, саат 3 болуп калды. Обед ичейин деп могу Хашандан экини алдым. Обед кылалы, заказ күтүп отуруп. Хашанда бир тиштегенде амай бушик менен экен да бул. Албашым керек да мен. Оор көтөргөн болбойт да мага. Ала берейинчи, эй, акча дегенде өлүп калат экенбиз да. Нижний Аларча дейт. Щербакова жака. Эмне жүктөйбүз эми, а? Барып көрөйүнчү. Кудай билип заказ берген, билбейм. Мына кичинекей эле телевизор и духовка экен. Жакшы, жеңил, өзү жардам берди. Анча оор эмес экен. Төртүнчү заказды алып келдим, туугандар. 792 сом алып келдим. Так. Кайра заказ күтөбүз. Старый толчоктун ылдый жагына кирип калдым. Канча иштеп коюптурбуз? Төрт заказ менен. Көрөлүчү. 3217 сом дейт. Нормально да. Дагы бир эки заказ кылсак жакшы болот эле. Саат 4 болуп калды уже. Кылабыз эки заказ. Смело деп туралы, дух түшүрбөй. Саат 3төн 56 мүнөт өттү. Заказ күтөбүз анда. Мен эми жанагы кашарымды жеп алайын. Так, кичине старый толчок жака жакындап туруп, ошол жактан заказ күтөйүнчү. Бияктан по-любому болбой туруш керек. Старый толчоктон түшүп калар. Чүй Орозбековада турам. Заказ жок дагы деле. Саат 5тен 40 мүнөт өттү. Эмне кылабыз? Каяка жылайын? Каяктан заказ бар? Алматинка жака жакындай берейинчи. Ошол жактан берип калар. Бешинчи заказды алдым, туугандар, Советскийден. 5тен 50 мүнөт өткөндө алдык, буюрса. Баратам сразу эле. Жолго чыктым го видео таппай туруп. Бара калайын деп. Көптөн күткөн заказ. Көп күтүп койдум го. Ошол баралычы. Тетиги Аю Грант жака барат экен бул. Экинчи точкасы ошол жака көрсөтүлөт. Төртүнчү заказды жүктөп алдым. Так, жолго чыктык. 33 мүнөттө көрсөттү. Шаптан батыр пробка дейт го. Баралычы. Канча километр экенин көрсөтпөй атты. Приложение бир нерсе алып калыптыр. Бешинчи заказды алып келип бердим. 675 сом калыптыр мага. Өзү общий 763 сом калды эле. Общий 3892 сом иштептирбиз. Эң көп иштеген күнүм ушул болду окшойт. 3800 сом. Буюрса дагы заказ алыш керек. Алтынчы заказды алдым, туугандар. Саат 8ден 11 мүнөт өткөндө. Туңгучтан заказ бербей койду эле, кечке күттүм ал жакта. Анан үйгө кете берейинчи деп. Яндекс күйүзүп алып кетип бараткам. Алматинка Жибек жол жактан берди. Стронгтун маңдай жагынан. Дордой жака экен, бирок бул да грузчик менен экен да. Шашып алып алып турмун мен дагы. Көрөлүчү, жеңил эле нерсе бекен? Оор нерсе болсо, байке, жөн эле коюңуз, саат менен алып коюңузчу дейм да. Барып көрөлүчү. Так, могул жака кир дейт навигатор. Айдабайсың сен, эмне турасың, эй? Алдың бош. Мындай номер жок. Набранный вами номер не существует. Ушинтип анан Яндекстен заказ берип алган. Чалсаң телефон иштебейт. Эски дейт, атам заманындагы эски номер жазып койгон. Ошол бойдон калып кеткен да телефонунчу. Же өзү чалып койбойт. Бул жак ормок экен. А бул заказды болсо 910 сом алып келдик. Так, эмне кылайын? Линияга чыксамбы же линияга чыгып көрөйүнчү, линияга чыгып үй жакты көздөй айдай берейинчи. Туугандар, саат 9дан 14 мүнөт өтүп калды. Жумушту бүтүрдүм. Болду, үйгө эле барайын. Бүгүнкү жумуш 6 заказ кылып турбуз. 6 заказ менен 4673 сом иштеп турбуз. Так, ушундай, туугандар. Заказ ушундай болду. Так, саярка канча кетти? Где-то 1000 сомдук кетти да. И обедке 300 сом кетти. 2 каршан, 1 кола. Так, азыр эми үйгө кетип калдым. Мондай через Дордой менен Эне Сайга барыш керек. Ошол, туугандар, видео жаккан болсо, лайктан басып, комментарий жазып койгула. Мага ошол эле керек, башка эч нерсе кереги жок. Баарыңыздарга салам алейкум да, туугандар. Кийинки видеодон жолукканча анда. Так, анан айта кетчү нерсе, туугандар, мындай жумуш күндө эле 4000, 5000 иштей бербейбиз да. Кээде эле болот. Ошо мен ушунча грузовойдон иштегенден бери бүгүн 4600 сом иштедим окшойт. Ага чейин эң көбү канча, 3,5 ушундай болгон да. Анан ойлоп алам, күндө эле ушу 4000, 5000ден иштейт экенбиз деп. Спринтер, портер ала албагыла эртең. Ошол кээде бир күн болот, бир күн болбойт, кээде бир заказ берет, ошо менен бербей коет Яндекс. Яндекс бербей койгобу, иши кылып, заказ вообще болбой калат. Ошондой да, туугандар. Ошого ушул видеону көрүп туруп анан кийин Яндекске чыгам деп чыгып албагыла. Бир күн болот, бир күн болбойт. Мындай стабильность жок. Яндекстин шыңгыраганын күтүп отура беребиз. Ошол, туугандар. Видео точно бүттү.